olmamız gerek. Ынтымак, биримдик биринчи кезекте жетекчилерден башталыш керек. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Элдар Абакиров эл менен жолугушуусун чек арага чектеш жайгашкан Баткен облусунан баштады. Жолдо катар борбордон дээрлик 1000 чакырым алыс жайгашкан аймактан чыккан улуу инсан Исхак Разаковдун учкул кептерин таржымалын айтып анын кемеңгерлигине таасирленерин билдирди. Бирок учурдагы саясат, түзүлгөн система анын купулуна толборундагы кыйга өттү. Кенде ишти акыл менен иште, эгерим сезимге жеңдирбе, алданып каласың. Бизде кыргыз эли азыр сезимдерге көп алданып аткан учурда кайра эле өз үстүн башыбызга бали болуп жүрөт. Баткен облусунда чек ара чыры баймабай чыгып турат. Мамлекеттик чек аранын сакталышы үчүн бул аймакка ар дайым өзгөчө көңүл бурулууга тийиш экенин жакшы түшүнгөн талапкер чек арада жакын жайгашкан айыл тургундары менен көзмө-көз сүйлөшүүнү туура көрдү. Элдар Абакировдун айтымында Баткен Кыргызстандын картасындагы эң алыскы жана эки мамлекет менен чектешкен саясий стратегиялык аймак. Биз дипломатия жол менен чечебиз. Эми айтышасыңар мүмкүн, баары эле ошентет, бирок бул бирден бир жол ушул, башка жол жок. Бирок сиз айтып атпайсызбы, бизде ушинтип жылып кетип атабыз, эмнтип кетип атат. Биз жылбаш үчүн бир гана экономикалык жакшы элге бир себеп керек. Эл ушул жерде бекем, бала чакалуу болуп, өз үйүндө жашаш керек да. Булар мигрант болуп, кыйналып мына Баткенде жашаган элдер. Мен ойлойм, биз ушул Баткен областына ишканаларды ачып, жумуш орун түзгөн көйгөй боюнча мен ушул башым ушул боюнча ооруп атат. Мен эгер ушул жерге бир канча жумуш орун түзө алсам, демек ушул жерде үй бүлөлөр ордунан эч жака кетейин деген оюда, ниети да болбойт. Ушул жерде эле бекем жашайт. Демек чек ара андан кийин бир да карыш биз тарапты көздөй жылбайт экенин баары түшүнөт. Миң укуча бир көр, анан президенттин чоң чече турган маселелер ушул чек арада, ушуну аягына чыгарыш керек. Ошону өз көзүм менен көрүп алып, келечекте аягына чыгарайын деген ниет менен келдик. Өзүңүздөрдүн сөзүңөрсүздөрдү. Үгүт кербенинин жүрүшүндө облустагы Көкташ, Максат, Жаштык, Кулунду айылындагы жергиликтүү жашоочулардын үйлөрүнө барып, көйгөйлөрдү жеринен көрдү. Чек ара чырын чечүүнүн жолдору мекенчил Элдар Абакировду ойлондурбай койбойт. Жаш болсо да кыраакы талапкердин бул багытта өз сунуштары бар. Элдин тынчтыгы үчүн, мамлекеттин бекемдиги үчүн чек ара маселесин бекитиш керек, бул бир. Экинчи, бул жерде бир топ контрабанда бар. Ошол эле бензин контрабандасы, товарлардын контрабандасы. Бир жагынан чек ара бекитилбегендиктен ошол контрабандан да биз ойдогудай көзөмөлгө ала албай атабыз. Көйгөйдү мүмкүнчүлүккө айланталы ушул Лейлек районуна эркин экономика аймак куруп, келечекте эл өзүн жанын бага тургандай да бир шарттарды түзүп берели деп, ошол боюнча да өз көзүм менен көрүп, жерлерди байкап, план түзөлү деген максат менен келдик. Элдин жашоосу чоңдордун бул аймакка дээрлик аз келиши, бүтпөгөн чек ара чырлары талапкерди түшөлтпөй койбойт. Ал учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды эске алып, жык чыйма кылып элди чогултууну туура көрбөгөн талапкер жолдо катар ар бир айылга токтоп жашоочулар менен маектешип көйгөйлөрүн угуп жатты. Аты кандай ал айыл? Аты Аркнасы деп коет. Аркнасы деп коет. Биз кого өзүбүз биякта көп жылдан бери эле турабыз. Анау жерден азыр неме бар го, биздин солдаттар турат. Анан ошонун нарагы карыптын астып колуный тажик. Анан ошол жакта биздин 17 гектар жерибиз бар. Документ бизде бар. Колуный баары билет. Өтүдө. Айыл жашоосунун турмушу менен таанышкан соң Баткен шаарына келип чогулган эл менен баарлашты. Алгач улуу муундагы аксакалдар менен суроо жооп кылып, андан кийин жаштар менен кенен маектешти. Жолугушууга келген тургундар көкөйдү кескен коррупция боюнча көп суроолорду беришти. Мен азыр кыйкырып коем, мен келсем мен мугалимдердин айлыгын 20,000 сом кылам деп силерге кыйкырып коем. Анан келип 5 жыл теримди тескери сыйрыса да ал ишке ашпайт, ал калп болуп калат. Ал пока жанагы коррупция жанагы бай таможенник, прокурор, соттун баарын жоготмоюнча бул маселе чечилбейт. Анткени ошол мугалимдердин айлыгын булар жеп атышат. Мына кечөө көрдүңөр го, жогорку соттон бирөөнү камаптыр, килейген үйлөрүн көрсөттү, жана башкасын көрсөттү. Ошонун баары мугалимдин ырыскысы болчу. Бирок ала башка жака агып атат. Ошол жагын чечмейинче бияка акча акпайт. Бул түзмө түз байланышы бар. Жана физикада мыйзам бар го. Ничто из ниоткуда не появляется и никуда не исчезает. Бул жерде деле ошондой.
Бул жерде бир мыйзамсыз байыган бай болсо, бул жерде байкуш бир кедей бар. Элдар Абакиров Баткен облусунан кийин Ошко сапар алды. Анын Күнөстүү облустагы Үгүт кербени Тоолуу Алай районунун Сарыташ айылынан башталды. Мал эле да башка сөз го. Дарот жакко картошка эгиш. Эми малды эм кылтат, малдын антып айтып кичине диханга жакшы болуп калганда аны көлбөдүк айтып аны токтот. Бул диханга жакшы болуп калды эле. Көмүр деле ташчасыңар да. Көмүр мына жерден чыгат көмүр. Сөзүбүздөн. Элде болгон малды ушул жерде көп бодо мал көрүп атабыз, бирок эми булар кышында сүт деле бербей калса керек, бир 3 литр, 5 литрге түшүп калат. Ушуларды жакшы уйларга айырбаштап берсек бир топ мүмкүнчүлүк бормок, ушул 5 эмес, кышында 15-20, жайында андан көп литр алганга ушундай уйларды анан эт түрөк элге дагы албетте бул кошумча киреше болуп топ пайда болмок. Ош облусунун айылдарын кыдырып жүргөндө Ош шаарындагы тарапташтары жана ыктыярчылар Элдар Абакиров менен жолугуу үчүн чогулушкан. Талапкердин программасы менен таанышкан соң Ош шаарынын тургундары дымагы күчтүү. Акылы тунук, илим билимдүү жаш кадрды колдоп коштоолорун айтышты. Урматтуу жаштар, сиздерге кайрылып кетем дагы. Сураныч ушул шайлоодо жөнөкөй эле популизм, башкага алданбастан бир гана эл бак элиң бөрү болсо бөрү бор, түлкү болсо түлкү бол дейт го. Ал заман өткөн. Сураныч, өзүбүздүн тандообузду кылалы. Урматтуу жаштар, өлкөгө керек өндүрүш жарашпайт жаштарга жөн жүрүш. Мындай ушундай билим деңгээли жогору балдар келди. Балдарым, кыздарым суранам. Бир сом акча албастан ушул баланы шайлагыла. Таза иштеп жүргөн уул кыздарыбыз бар. Билимдүү жаштарыбыз бар, ушул окшогондорду тартып, чогуу өлкөнү өнүктүрүүгө жардам берсеңиздер, ушул биз дайыма сиз үчүн колдойбуз. Ушундай жакшынакай мекенибиз бар, суубуз бар, бар жогубуз бар. Бизге эң жакшы сак окшогон президент эле жок. Илайым шайланып калды. Бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып бардыгыз. Үй бүлөдөн иштеген жумуш жерибизде айылда айтып деп ушундай Элдар Абакировду шайлоо добуш беришке чакырып кетем баарыңарды. Элдарга ак жол тилейбиз. Дээрлик 3 саатка созулган жолугушууда курч суроолор берилип, мамлекеттик канткенде коррупциянын сазынан арылтып, өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошуу жолдорун талкуулашты. Чогулгандар Элдар Абакиров буга чейин мамлекеттик кызматта иштеп, ошол кездеги тоскоолдуктарга карабай бир топ алгылыктуу иш жасаганына баам салып тургандарын белгилешти. Мындан бир 3 жыл мурун болгон окуяны айтып берейин. Биз замминистр кезинде Россияда Госдумада мыйзам чыга баштаган. Кыргыздын машина айдоочу күбөлүгүн праваны Россияда мындай кабыл албай эле, признавать этпей эле дегендейчи. Володин деген Госдуманын спикери келет Россиядан. Ал бизде бүгүнкү күндө маркум Чыныбай Акунович спикер болчу. Анан бир жигит келди, Элдар Курманбекович, ушул шартты колдонолу, колдонбосок болбойт. Туура кагазды жазып, Володинди көндүрөлү, ошол мыйзамды жокко чыгарсын деп биз чогуу чуркадык. Барып жары жей бери кылчу. Мен биринчи ошол аппарат президенттиге барып ушундай срочный маселе бар, кирип чечишим керек деп мени киргизбей коюшту президентке. Анан барып спикердин кабинетине кирип бардым. Мени урушса дагы болбой, кабинетине чейин кирип барып, сизде азыр 2 сааттан жолугуш болот, могу каразды окуп бериңиз Володинге деп, ошол менен бул маселе чечилип кетти. Бул мен ойлойм, эми аз болсо дагы биздин мигранттар үчүн бул жакшы пайда болду. Жалал Абад облусундагы сапар болсо облус борборунун тургундарынын жолугушуусу менен башталды. Өлкөдөгү кырдаалга буш айман болгон жарандар Элдар Абакировго жеке ишкерлерге мамлекет тараптан жакшы шарт түзүлбөй жатканын белгилешти. Мындай көрүнүшкө талапкер экономика министринин орун басары болуп иштеп жатканда дагы күбө болгонун айтып, мамлекеттин казынасын толтурууда жеке ишкерлер барандуу салым кошорун кошумчалады. Айтымында жеке ишкерлерсиз жумуш орундары түзүлбөйт. Ошондуктан элди ойлогон атка минер ишкерге бардык шарттарды түзүүгө тийиш. Кочкордо бир бут кийим чыгарган завод бар болчу. Ошол директор келиптир мен кабинетте отурсам. Кирсем болобу, сиз замминистр экенсиз. Эмне болуп кетти десем, мен бут кийим чыгарам дейт. 3-4 жылдан бери 100 ашык адам иштетем. Бирок менин товарымды таможняга келип арестке коюп койду.
Эмнеге десем, пара сураган дейт, мен бербей койгом дейт. 20 000 доллар сураган, мен бербей койгом, анан мен товарымды арестке коюп салды дейт. Завод жабылып калды, бүттү, жок, 3 жыл болду. Ошого окшогон бир 10 чакты ишкананы өз көзүм менен көргөндө мен түшүндүм. Бул Кыргызстанда миллион эмес 2 миллион мигрант болот келечекте мынтип отурсак. Бул жердеги жанагы окшогон адамдарды тазаламайынча нормалдуу адам жумуш орун түзгөнгө аракеттенбейт, өзүн ишин кылбайт. Кийинки сапары Аксы, Алабука райондорунан уланды. Аксы районуна барып көчөдөгү жөнөкөй жарандар менен пикир алмашты. Башка талапкерлерден айырмаланып, барган жерине эл чогултуп микрофон көтөрбөй, жайдары баарлашты. Кулман эмне келет? Сизди кыдырып, бир сыйра койготуп коюш колман келет. Анан калган уже акынат 10-чу үйү бар, сиз чечесиздер. Эмне болор? Үй бүлө, бала чакаңыз бар, дос туугандарыңыз бар. Өзүңүздөр чечесиздер, кимди шайлайсыздар? Ошого жараша бирөө келет. Анан ал кызмат кылабы, кылбайбы уже Уақытқан өт жоқ, қазір қызмат қылам деген. Гербенде қанша ел жашайды негізі? 26 000 шайлаушы бар. 26 000, ә? Гербен көп әле нәрсені шешеді. Медиан небесінде, ә? Егер гербен жақсы біреуге дауыс берсе, Жалал-Абад облысынын бир нече айылдарын кыдырган соң Талас облусуна жол тартты. Талас облусунан болгон алгачкы сапары Чоң Капка өткөрмө пунктунан башталды. Аталган пунктка барганын себеби эл арасында айтылып келген бажыдагы коррупциянын жон териси менен сезгендер менен бетме-бет сүйлөшүп, маселенин чиеленген түйүнүн чечүүнүн жолдорун көрүп эле. Миллионго жакын мигрантыбыз 2-3 миллиард доллар жылына жөнөтүп атат Кыргызстанга. Ошол акчадан болбоду дегенде бир 300-400 миллион доллар жөн эле барып сиз дүкөнгө кирип чыккандан эле бюджетке түшүш керек. Бирок тилекке каршы түшпөй калып атат. Анткени кээ бир туура эмес чиновниктер ушул жерден контрабанда кылып, акча бөлүшүп, ошо туура эмес ишкер контрабандисттер жана мамлекетте иштегендер. Ошол жерден чоң маселе туулуп атат. Бюджетибиз толбой, карызга батып, карызды жаба албай бүгүнкү күндө бул үчүн курч көйгөйлөрдүн бири болуп кетти. Ошон үчүн 10-чу январда кайрылам силерге. Ушул ишти кыла алган адам керек бизге башчы. Жөн эле катуу сүйлөп популист эмес, ишти кыла алган адамдар керек. Ушуну түшүнгөн, ушуну чече алган. Албетте ал муну чечем деп аракеттенген өзү буга байланышы жок адам болуш керек. Иштесе ишке тойбой турган талапкерлерге чогулган эл тышкы карыз катардагы жаранды дагы түйшөлтүп жатканын айтышты. Элдар Абакиров коррупцияга бөгөт коюу, көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу, жеке ишкерлерге шарттарды түзгөндө гана бюджетте акча түшөрүн айтты. Бул болсо тышкы карыздан кутулуунун бирден бир жолу. Мындай айтканда Кыргызстандын бюджет деген ырыскыбыз бар, ошака баарыбыз акча төгөбүз, дүкөндөн товар сатып алабызбы, налог түшөт жана башкасы, жана башкасы. Түбүдө тешик бар экен, акчалар урдалат экен. Ошо тешиктерди бүтөш керек. Антпесе Кытайдан карыз дейт, башка өлкөдөн карыз кантип жабабыз дейт. Эми кантип жабабыз? Бюджеттен жабабыз. А бюджеттин түбү тешик агып атса, толбосо кантип жабабыз? Анда мына быйылкыдай бюджетте 30 миллиард сом азыр дефицит. Азыр айтып атат, айлык төлөш проблема боло баштайт деп. Мына пенсияны айтышты, декабрдыкын төлөйбүз, январдыкын төлөй албай калышыбыз мүмкүн. Эми адам кыйын заман келгенде эмне кылат? Чыгашасын азайтат, кирешени көбөйтө турган булактарды издейт. Жанагындай уурулар, башкалар болсо алардан тазаланат. Мен ал процесстерди бизде көрбөй элем. Эл деле көрүп атат баарын. Интернеттен, соц тармактан эмне болуп атканын бизден жакшы билет. Бирок аны чечиш керек. Аны жөн эле билип сыртта отура берсең өзүнөн өзү чечилип кетпейт. Ошон үчүн биз кандидат болдук, машинебизге журналисти алдык, камераны алдык. Мына бир жума 8 күн болду, кыдырып жүрөбүз ушинтип айылма-айыл. Лейлектен баштадык. Кулундуу, Максат, Агарык, Жаштык, Арка деген айылдарды кыдырып келдик. Ал бүт спорный территориялар Таджикстан менен. Өз көзүм менен көрүп келейин деп, ошол кайсы үйдө тажик жашайт, кайсы үйдө кыргыз жашайт. Менимен сүйөгөн, куру сөздөр менен элди алдабаган, жөнөкөй талапкер элдин купулуна толду. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Элдар Абакиров борбордук шайлоо комиссиясынын чучуклактын негизинде тизме боюнча 12-чи орунда турат. Элдар Абакиров элден чыккан элдик талапкер.